Ассалому алейкум, Мырза Кежинин катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн дыйкандан дыйкан чыгарылыш болуп атат. Дыйкандын кол балаты, малга теке улагы таамай ат издегендер болсо, көргүлө. Колго жоош, жайлоого минилген, белдүү. Маалыматын берип кете бересиңби? Ооба. Жашы канча, асый болду? 4 асы. 4 асый. Улагы кандай? Така улакка жарайт. Така улакка жарайт. Така улагы таамай, буту колу таза, жайлоого минилген. Минилген. Балдарга жоош. Балдарга жоош, 2 жашта бала мине берет. 2 жашта бала мине берет. Нары бери бастыргын эле, бастыра берсең. Көргүлө, мына кыймыл аракетин. Адамды кыйнабайт, мингенге жакшы, мал кой караганы. Көргүлө, мойнунун узундуктары, кабак каштары, көкүрөктөрү да мына өзүнө жараша. Баасы жөндүү коюлат, арзан баада сатылышка эле. Баасын айтып кеткин. 160. 160 000 сом. Дагы сурайсыңар, кеми болот. Бою 1,50 үстү да, 1,55ке чейин бою бар. Бирок аттын сыны зор. Кабак каштарычы, минип жүргөндө дагы үйүрдөчү, үйүрдө жүргөнбү? Үйүрдө жүргөн. Үйүрү кулун кулунга тийбейт. Мына үйүргө ат издегендер болсо дагы, кайрылгыла. Үйүрдө жүргөн. Улагы, теке улагы таамай дейт. Теке улакта эле чабып жүрүшкөн экен булар. Чоң улакка кызыкпайт. Атка жакшы баа. Баасын айткын. 160. 160 000 сом. Арзан баа. Тез байланышкыла, шашылыш. Сатыш керек экен, ошого жөндүү баада коюп атат. Аттын поворотторун чабып бир сыйра көргөзөйлү. Оңго солго тегеретчи. Жылоолоп койчу, жылоолоп. Кетти. Кыймыл аракети чапканда тез экен. Бери көздөп чабып келе атат мына чагыл жерде. Токтошу дагы жакшы. Жаш балага, өтө жаш балдар мине турган ат экен, жоош. Токтогону дагы жакшы. Буту колун жакындан көргөзүп кетейин. Буту колдору таза, ден соолугу, жеп ичкени таза дейт маалыматы. Ат жакса, ушул номурга байланыша бересиңер. Азыр телефон номурду айтып кеткин. 509. 509. 03. 03. 33. 33. 05. 05. Ушул номурга байланышкыла. Жөндүү баада чыкты дыйкандан.